Құтмандығы күнүңүздөр менен түз эфирде малымат маалымат программасынын кезектеги студияда мен азамат Байетов Қызмат қылам. соттук медициналық экспертизада бишкекте уурдалган айзада Қанатпекова киши қолды болғынғы чейін зордықталған анықталды бул тұралу маркумдун жакындарынын адвокаты нурбек токтакунов билдирди бишкек шаардык милициясы айзааданын өлүмүнө байланыштуу қылмыш ишин тергеп бүтүп сотко жөнөттү анда замирбек Баевке адам уурдоо өлтүрүү жана зордуктоо беренелери менен айып қойылды. ишти иликтөөдө маркум зордукталганы аныкталды Айзада каршылык көрсөткөн экспертизада анын буту колдору тытылганы көгөргөнү аныкталды деди токтакунов адвокат милиция ишти шашылыш тиргеп сотко жөнөткөнүн анда кайсы бир жагдайлар маселен айзада үзүлгөн убакыт аныкталбай калганын ошондой эле милиция маркумду ыкчам баарлап издегени тууралуу жасалма документтерди сотко жөнөткөн материалдарга тиркеп койгонун белгиледи бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгында мындай дооматтарга азырынча комментарий бере элек 5 бешинчи апрелде бишкекте үч адам күчтөп машинеге салып кеткен эки күндөн кийин кыздын жана аны уурдаган эркектин сөөгү талаадан табылган шаардык милиция адам уурдоого шектүү отуз алты жаштагы замирбек теңизбаев алгач кызды футболка менен муунтуп өлтүрүп андан кийин өзүнүн күрөө тамырын кыйганын билдирген Теңізбаев орусияда арқандай кандай үшін үчүн үч ирет соттолуп отырып шыққаны белгілі белгилүү болгон айзааданын өлүмүнө төрт адам қармалып кырктан ашық милиция кызматкери иштен алынған. Бұл окуя коомдо қату резонанс жаратып нааразылык акциялары өткен жана анда милицияның іші сынға қабылған. адам уурдоо фактысы бойынша козголгон кылмыш иштин алкагында үч шектүү қармалды. Бұл тууралуу милициянын кайгуул кызматы билдирди Белгілей кетсек үчүнчү майда 102 эки бишкек шаарындагы көлбаев көчөсүнөн 2004- жылы туылған жигиттин уурдалганы бойынша билдирүү түшкөн милиция кызматкерлери айтылган дарекке барганда жигитти белгисиз адамдар унасына күч колдонуп салып кеткенин айтышкан ыкчам издөө иштеринин натыйжасында көп узабай 1991 миң жана токсон жылы туулган жарандар шектүү катары кармалды бул факт Сверлов райондук ички иштер бөлүмүндө кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодексинин жүз жетимишинчи беренеси адам уурдоо менен катталып учурда сотко чейинки тергөө иштери жүрүп жатат президент садыр жапаров эртең бешинчи майда конституциянын жаңы долбооруна кол коюп элге кайрылуу жасайт баш мыйзамдын жаңы редакциясы быйыл 11 биринчи апрелде референдумда кабыл алынган иш чарага мамлекеттик бийликтин баардык бутактарынын өкүлдөрү жогорку кеңештин депутаттары судьялар корпусунун өкүлдөрү өкмөт коомдук ишмерлер катышат эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу чакырылгандар коронавирус инфекциясына карата пцр анализ тапшырышты иш чара баардык санитардык эпидемиологиялык талаптарды сактоо менен уюштурулууда иш чараны коомдук телерадио берүү корпорациясы өлкөнүн республикалык жана аймак телеканалдары түз эфирде көрсөт борбордук шайлеу комиссиясына маалыматына алайық Конституцияның жаңы долбоору боюнча референдумға жетимиш тогуз бүтүн ондон тогуз пайыз шайлоочу макул он 13 бүтүн 183 сексен үч пайыз шайлоочу каршы добушун берген кыргызстандын юристері, саясатчылары жана жарандык коомдун өкілдері жаңы конституция кабыл алынса бийлик президенттік институттың институттун алдына чогултуп бийликти бір адамдың қолына беру сияқты чоң коркунуч бар экендигин ескертіп келишти мындан тышкары бийлик бутак тарындағы тең салмақтың жоқтығы өзгөчө парламент өкмөттің өз алдынчалыгын жоготуп коюу тобокелчилиги орун орналары бергіленді. ошондой эле адам укугу менен қаратта қорқыныш коркунуч жаралып жатат деген кабатырлануу айтылды эми кезек дүйнө кабарларында казакстандын президенти касым жоомарт токаев тажикстанга он тогузунчу жыйырманчы май күндөрү расмий визит менен барат бул сапар тажикстандын президенти эмомали рахмондун чакыруусу менен уюштурулууда жолугушуу тар жана кең форматта өтөөрү пландалган визит алкагында эки өлкө башчылары казак тажик стратегиялык өнөктөштүгүнө басым жасап саясий диалогтун бекемделиши соода экономикалык өнүгүү инвестициялык жана маданий гуманитардык алаканын бекемделиши тууралуу сөз болмокчу андан сырткары бобор азия борбор азиядагы стабилдүүлүк жана коопсуздук аймактык катышты активдештирүү маселесине да өзгөчө көңүл бурулаары айтылды буга чейин тажикстандын тышкы иштер министри рахмон менен токаевдин жолугушуусу майдын экинчи жарымына пландалганын билдирген төртүнчү майда индияда өпкөнү сезгенткен коронавирусту жугузуп алгандардын расмий саны жыйырма миллиондон ашты өлкөнүн саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматына ылайык соңку 1 суткада дагы үч жүз элүү кишиден вирус табылды муну менен индияда акыркы 3 ай ичинде covid 19 тогузга чалдыккандардын саны дээрлик 2 эсе көбөйдү илдеттен көз жумгандардын расмий саны эки ден ашты бирок адистер өлкөдө коронавирусту жугузуп алгандар менен андан каза тапкандардын чыныгы саны алда канча көп экенин үйүндө же ооруканага жетпей кайтыш болгон жүздөгөн адамдар расмий статистикага кошулбай калганын айтып жатышат вирус кеңири жайлып, кеткендіктен индияда ооруканаларда керебеттер дардар мектер жана қычқылтек концентраторлары алигече жетишсиз болып жатат акшдагы браун университетінің қоғымдық салматтықты сақтау бойынша мектебінің деканы белгілі эксперт ашиш джиха индия айрым карантин кергізіп, қалты тесттен өткөрүүнү күчөтүшү зарылдығын. ошондой эле бет режесін бекем сақтаршы керек экенин Оғанстандың батышындағы герат провинциясында қату жамғырдан кейінке сел кемінде 14 адамды нөмірін алды Провинцияның губернаторының басма сөз қатчысы жаилани Фархат бір күн мурда адраскан районын қаптаған селден каза дұрдың арасында 4 өспірім бар Қаза тапқан екі кишинин тек жайы анықталбай жатат гераттагы башка эки райондо да сел жүргөнү кабарланганы менен андан кандай зыян келгени айтыла элек соңку эки күн ичинде провинциянын көпчүлүк аймактарында катуу жамгыр жааган ооганстандын аймактарында маал маалы менен сезондук суу каптоо катталып турат анын кесепетинен турак жайлар айдоо аянттары жана коомдук инфраструктурага зыян келген учурлар көп болот былтыр август айында ооганстандын он үч провинциясындагы катуу нөшөрдөн кийин селден 150-ден ашуын адам қаза тапқан. Еске салсақ, 2019 жылдағы су қапты Оғанстанда 180 мінде адамдың тұрмыш тіречілігіне кедіріксін тегізеп, 10 мінде тұрақ жайды қиратқан. Ардақту телегеручілер азырынша астерге жеткірілі үші майнелу қаварлар мұнаушылар жаңылықтардың еңке чарылышын саат 18.00-ді көріласыдар. Күніңіздер егілікті олансын,